Баткен районунун төрткүл айыл өкмөтү облустагы эки өлкө менен чектешкен жалгыз айыл өкмөт. Курамындагы 5 айылдын үчөсү Өзбекстан, бирөөсү Тажикстан менен чектешип турат. Баткен облусунун өзгөчө макамынын алкагында 62 айылдын тургундарына жеңилдиктер каралып, жогордагы 4 айылда бул тизмеге киргизилген. Төрткүл айыл өкмөтүндө дагы 4 айыл чекарага байланыштуу ушул 62 айылдын ичине кирди. Атап кете турган болсом, Агатөк айылы Өзбекстан менен, Зарташ айылы и Чоңгар айылы Өзбекстан менен, Чонтала айылы Тажикстан менен. Менин айыл өкмөтүмдүн айырмасы эле башка айыл өкмөттөр бир мамлекет менен чектешкен болсо, биздин айыл өкмөт эки мамлекет менен чектешип турат. Максуда Саидова Тажикстан менен чектеш жайгашкан Чоңтала айылынын тургуну. 4 баласын өзү жалгыз чоңойтуп келүүдө. 4000 сомдо жөлөк пул балдарымдын жеген ичкенине, кийим кечесине такыр эле жетпейт дейт. Март айынан тартып жөлөк пул эки эсеге көбөйө турган болуп, чек арадагы энелерди кубантты. 4 балама 4400 сом пособие алам. Ал жедирип ичиргенге, кийимге жетпейт. Пособие көбөйт деп атышат. Көбөйсө жакшы болот деп 8000ден ашык пособие алып калат экен. Балдарымды кеңири бакканга, тарбиялаганга жетип калат. Аны менен катар эле пенсияга да 2000 сомдон кошулат. Чек ара айылдарында жумушсуздук күч болгондуктан тургундардын көпчүлүгүнө үлүш жерине иштеген жылдарына карап пенсия чегерилген. Ошол себептүү 1000 сомго жетпеген өлчөмдө пенсияга чыгышкан. 300дөн 400дөн кошулуп жүргөн. Ошол биринчи 800 менен чыккан. 800 менен кошулуп 6800 болду энди. Энди дагы кошулса дагы жакшы болот анда. 2000 кошулса жакшы эле болуп калат. Тиричиликке энди жетип калат. Биздин энди бала чака, анан өзүм дарып барыма иштейбиз да энди. Ага кошо эле электр энергиясына болгон төлөм дарылануу 50% жеңилдетилет. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматтарды жеңилдетилген негизде көрсөтүүнүн өзгөчө режими киргизилет. Айылдардагы дарыгер, мугалим, мамлекеттик муниципалдык кызматкерлердин эмгек акысы көтөрүлөт. Ошол айылдарда, чек арага жакын жайгашкан айылдарда иштеп жаткан врачтар, мугалимдер ошолордун жанагы подоходный налогуна деп коебуз 10%дан төлөп келсе, бүгүнкү күндө маселе чечилди. 1 марттан баштап туруп ошол 10% 5%га түштү. Эске салсак, президент Садыр Жапаров 2021 жылдын 10 сентябрында Баткен облусунун статусу жөнүндө мыйзамга кол койгон. Анын алкагында министрлер кабинетинин токтомуна ылайык 62 преференциялык чек арага чектеш калктуу конуштардын тизмеси бекитилген. Жогордагы жеңилдиктер ушул жылдын 1 мартынан тартып ишке ашырылат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.